Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 11 март, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге азыр курс валюта бааларын, обменник жогу банк баасын билип берейин. Сиздерден комментарий, лайк, элдерге, группаларга бөлүшүп коюңуздар ушул видеону. Капитал банк курс валюта баасы: доллар 87,30, рубль 0,98 тиын, сатылышы 1 сом 01 тиын. Бакай банк курс валюта баасы: доллар 87,30, рубль 0,97 тиын, сатылышы 1 сом 01 тиын. Банк Азия курс валюта баасы: доллар 87,30, рубль 0,98 тиын, сатылышы 1 сом. Доскредо банк курс валюта баасы: доллар 87,30, рубль 0,98 тиын, сатылышы 1 сом. Базар обменник курс валюта баасы, туугандар: доллар 87,50, рубль 0,98 тиын, сатылышы 99 тиын болуп калды, туугандар. М банк курс валюта баасы: доллар 87,30, рубль 0,97 тиын, сатылышы 1 сом 01 тиын. Туугандар, Жалал Абад шаарынын курс валюта баалары ушинтип калды. Сиздер максимум колдоо, лайк, комментарий, ким кайсыл жерден көрүп атканын комментарийге жазып калтырып кеткиле, иншалла.